Гүлзат Мамытбек алдамчылыкка шектелип издөө жарыяланды. Окуянын чоо жайы жана ырчынын жообу. Өзүн кыргыздын деми атаган ырчы Гүлзат Мамытбек укук коргоо кызматкерлери тарабынан издөөдө жүрөт. Маалыматты 1-Май райондук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматынан ырасташып, ырчыга карата алдамчылык беренеси боюнча сотко чейинки өндүрүш иши ачылып, тергөө иштери жүргүзүлүп жатканын билдиришти. Учурда Орусияда жүргөн Гүлзат Мамытбек жогорудагы маалымат боюнча байланышканыбызда буларга токтолду. Менин үстүмөн арыз жазгандар боюнча билем. Бул иштин артында ким турганын дагы билем. Мен англис тилин окутуу боюнча мобилдик тиркеме иштеп чыккам. Ал тиркемени ишке киргизүүдө мага каржы жагынан инвесторлор жардам берген. Тиркеме өзүн актабай инвесторлорго каражатты убагында төлөй албай калдым. Бирок аларга акырындык менен акчаны кайтарып жаткам. Мурдагы күйөөм ошол адамдарды таап, менин үстүмөн арыз жаздырыптыр. Азыркы учурда мага издөө жарыяланган. Менин Москвада экенимди баары билишет. Карантинге байланыштуу бул жактан кете албай жатам. Мен башка өлкөдө болсом дагы бардык тиешелүү иштерди жасайм. Аягына чейин күрөшөм, дейт ал. Ырчы айым мурдагы жолдошу экөөнүн чырын баяндаган кыска видео тартып, анда президенттен жардам сураган. Экс-депутат Болот Шер дүйнө салды. Мурдагы депутат Болот Шер 61 жашында ооруканада көз жумду. Маалыматты маркумдун жакындары тастыктады. Белгилей кетсек, экс-депутат Болот Шер 12-июнга караган түнү инсульт алып ооруканага түшкөн. Андан кийин абалы жакшырып калганы айтылган. Эске сала кетсек, Болот Шер жогорку кеңештин 3-чакырылышынын депутаты төраганын орун басары болгон. 2010 жылы 7 апрель окуясынан кийин убактылуу өкмөттө ички иштер министри болуп иштеген. Аравандын акиминен коронавирус табылды. Ал бир апта мурда президент менен жолуккан. Ош облусунун Араван районунун акими Курбанбай Айтибаевден 18-июнда коронавирус аныкталып, ал учурда аймактык ооруканада дарыланып жатат. Ал эми Араван мамлекеттик администрациясы ОЧОго алынган жок. Кызматкерлер кадимки күн тартибинде иштеп жатышат. Өкмөттүн Ош областындагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз катчысы Нуркыз Кадырбекова билдиргендей, акимдин дене табы 14-июнда көтөрүлүп, 17-июнда ооруканага кайрылган. Аким өпкө илдетин коронавирус менен ооругандар менен байланышта болуп жуктуруп алышы мүмкүн. Абалы жакшы. Учурда акимчиликтин кызматкерлеринин анализ алынып, биринчи анализдин жыйынтыгы таза чыкты. Ал эми акимдин милдетин биринчи орун басары аткарып жатат, деди Кадырбекова. 11-июнда президент Сооронбай Жээнбеков Араван районуна жашылча жемиш өстүргөн фермердик чарбанын иши менен таанышууга барган. Иш сапары учурунда Жээнбеков бет капсыз жүргөн. Бирок Кадырбекованын айтымында, аким президент менен жолугууга чейин коронавируска анализ тапшырган жана ошол убакта андан COVID-19 аныкталган эмес. Мындан мурда Жалал Абад шаарынын мэри Мураталы Тагаев да коронавируска чалдыкканы маалымдалды. Мэр үй шартында дарыланып, дарыгерден онлайн түрдө кеңеш алып турат. Парламент сайма-итиге байланыштуу депутаттык комиссиянын корутундусун жактырды. Жогорку кеңеш 18-июндагы сессиясында Стамбулда өлтүрүлгөн Кытай жараны, еркен сайма-итиге байланыштуу маалыматтарды иликтөө үчүн түзүлгөн убактылуу депутаттык комиссиянын корутундусун жактырды. Бул боюнча токтом долбооруна 72 депутат макул деп добуш берди, бирок каршы болду. Корутундуну комиссиянын төрагасы депутат Талантбек Мамытов окуп берди. Ал өз сөзүндө комиссия сыртка чыгарылган $932 миллион Кыргызстанга тиешеси жок. Кыргызстандык жана чет өлкөлүк Өзбекстан Республикасындагы Абу Сахи базарындагы жеке ишкерлердин каражаты деген бүтүнгө келгенин айтты. Депутаттар Ырыскелди Момбеков менен Дастан Бекешев корутундуга сын айтып, кошумча суроолорду узатышты. Башка эл өкүлдөрү Тынчтыкбек Шайназаров, Бактыбек Сыдыков, Мирлан Бакиров жана башкалар комиссиянын тыянагын кубаттоого алышты. Жогорку кеңеш былтыр Стамбулда өлтүрүлгөн уйгур улутундагы кытайлык ишкер сайма-итинин ишине байланыштуу 2019 жылдын 21 ноябрында убактылуу депутаттык комиссия түзгөн. Ага парламенттеги 6 фракциядан 12 депутат мүчө болуп кирген. Комиссиянын корутундусу менен макул болбогондуктан депутат Мирлан Жээнчореевдин 17-июнда андан чыгып кеткен. Сессиянын жүрүшүндө корутундуга комиссиянын 9 мүчөсү кол койгону айтылды. Депутаттык комиссия сайма-итине Кыргызстан менен байланыштырган жагдайларды, буга чейин Бишкек Ош аэропортунда каракталган миллиондогон каражаттардын чоо жайын жана анын азаттыктын иликтөөсүндө айтылган Кыргызстандан чыгарылган $700 миллион катышын иликтеди.
Буга чейин экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматы чыгарылган акчанын суммасы $932 миллион экенин маалымдаган. 2-июндагы жыйында УКМКнын тергөө башкармалыгынын башчысы Самидин уулу Сагынбек Саймаити азаттыктын журналисттерине финансылык каражат берген деген көрсөтмөлөр болгонун билдирген. Депутаттарга Саймаитинин азаттыктын журналисттерине акча бергенин өзүнөн укканбыз деген 2 күбөнү видео көрсөтмөсү көрсөтүлгөн. Алардын бири жазык кодексинин мыйзамсыз баюу кызматына кыянат пайдалануу беренелери боюнча айыпталып камакта отурган мурдагы консул Эркин Сопоков. УКМКнын бул аракетин жогорку кеңештин айрым депутаттары, жарандык активисттер айыптап чыгышты. Эркин Европа азаттык радиосунун жетекчилиги муну журналисттерди каралоо деп баалады. Ташиевке каршы кара пиардын артында кимдер турат? Ата журт Мекенчил саясий партиясынын тең төрагасы Камчыбек Ташиевдин журналист Майраш Базлакуновага берген ачык маеги коомчулукта чоң талкууга алынып жатат. Карапайым адамдарга жакындыгы, чындыктан тайманбаган, эл дегенде керек болсо жеке кертбашын тобокелчиликке салып жүргөн, чыныгы элдик саясатчынын айткан дегендери баарын эле жага бербесе бышык. Айрыкча кылган ишинин дайыны жок, сөөгүр кытып койсо шипаңдап бара калганга маш мурдунан учунан алысты көрө албаган, өзүн гана ойлогон Кучерин Фас дегендерге арзыматтык кошоматтыкты катыра кылып жүргөн. Ошого карабастан өздөрүн адаммын деп кооз чүмбөттүн ичине салып алып, электоратты дагы да алдай берген, бийликке жеткиси келген кузгундардын тобуна мынабул Ташиевди адамдар эч жакпайт. Азыркы саясий конъюнктураны эске алып, кошоматчылыктын гана негизинде кайрадан парламентке келүүнү көздөп жаткан партия лидерлери үчүн Ташиев чоң коркунуч. Анткени алардын баары Ташиевдин артында калдайган электораты бар экендигин, кимдин планы кандай болбосун аттанып чыккан шайлоодо көздөгөндө жете алчу касиети да мыкты билишет. Дал ошондуктан аламан жарыштын алдындагы Ташиевдин аракетине булар колдон келишинче бут тосконго аракет жасашат. 2 күн мурда жарык көргөн маегинен кийин да ошондуктан Фас деген команда кетти. Боктоп жамандап эле жатып калышты. Кудай мындай мүмкүнчүлүк бербесин деппи? Досу Садыр Жапаровду сатпай, таштабай, керек болсо анын партиясын жетектеп бара турганын укканда карапайым адамдар абдан сүйүнүштү. Себеби эл достукту өйдө койгон сапатты дайыма баалап келген. Бирок саясатчыларга эки достун чогуу шайлоого баруу ниети жакпай калды. Бул альянстын себеби дегенде келечеги мыкты экендигин билишет. Чоочуп кетишип, башка нерсе таба алышпай кайра эле Бакиевке жабыштырып жатышат. Бул эски чийилген пластинканы кайра кое беришкендиктен мындай жомокко эл ишенбей калган. Бул иретте ошондой болду. Уккан адамдар баш чайкап, дагы бир лапшаны илип атышат. Шайлоонун алдында Ташиев дептеп, жаманатты кылууну көздөшүүдө деп айтышууда. Шайлоонун алдында мындай кара пиар адатынча күч алат. Бирок Камчыкени биз дагы деле жакшы билебиз го. Аны шубаган, жамандаган, бут тоскон сайын курчуйт. Ан сайын ал күч ала берет. Булак саясат кейжи. Камчыбек Ташиев Ата журт партиясын жеке өзүм жетектеп парламентке өткөрүүгө саясий мүмкүнчүлүгүм жетиштүү. Камчыбек Кыдыршаевич Ата журт партиясы парламенттик шайлоого өз алдынча барабы же башка альянстарга биригише мүмкүнбү? Өзүңүздөр жакшы билесиздер, көптөгөн партиялар, саясатчылар шайлоого биригишип, акылдашып, макулдашып анан барышат. Саясатта орду бар, маанайын жакшы билген адам катары бул жолу өзүнчө барабыз деген чечим кабыл алып атабыз. Бирок бир нерсе бар, аны ачык айтайын. Ата журт партиясы менен чогуу барууну каалаган депутаттар да, саясатчылар да абдан көп. Анткени менен биз аты чыгып калган таанымал саясатчыларды кошолу деген ниетте эмеспиз. Алардан көрө элге кызмат кылам деген ниети таза, жөнөкөй инсандарды алып барууну максат кылдык. Дагы бир маселе, Садыр Жапаровдун Мекенчил партиясын өзүм жетектеп барып, Садыр Жапаров дегендердин башын бириктирип, колдоо көрсөтүп, досума жөлөк болушум да мүмкүн. Ахматбек Келдибеков экөөңүздөрдүн ортоңуздарды карамышы каралаган деген кептер жүрүүдө. Анын канчалык чындыгы бар? Ахматбек экөөбүз 35 жылдан бери доспуз. Саясатка келе калып эле капысынан тааныша калгандардан эмеспиз. Бир мектеп-интернатта билим алганбыз. Андыктан мамилебиз абдан жакшы. Экөөбүздө тең кемчилик да, артыкчылык да бар. Мен аны эч убакта тебелеп өтүп кете албайм. Ал дагы ошондой. Системалуу өзгөрүүлөр болуп калса акылдашып чечебиз. Мүмкүн шайлоого Ахматбек менен чогуу барабыз. Кандай болгон учурда да адамдык мамилебиз өзгөрбөйт. Ата журт партиясын Келдибековсуз баштап барсаңыз парламентке өткөрө алат белеңиз. Партияны жеке эле алып барууга жана парламентке өткөрүүгө саясий мүмкүнчүлүгүм жетишет. Эли журтум колдоочуларыбыз бар. Мамлекеттик кызматка сунуш түшсө элге иштегенге даярмын дедиңиз эле. Кызматка чакыруу болбодубу же шайлоо үчүн баш тарттыңызбы? Түздөн түз кызмат сунушталган жок. Мамлекетибиздеги кайсы кызмат болсо да чоң кичине алыс жакын мааниси жок. Кайсы кызматта болсо деле адам ички дүйнөсү менен кайра турган болсо,
Кылган ишимди элге арнаймын деген ак ниети болсо иштеп кетет. Адамдын көркүнө кызмат орду чыгарбайт, кызмат ордун адам көркүнө чыгарат. Мисал айтайын, эгер мени Нарын областынын Ак-Талаа районуна аким кылып койса, 2 жылда районду алдыга жылдырып кетмекмин. Же ошол эле Чаткалга аким кылса, алтын компанияларды ретке келтирип, мыйзам чегинде ар бир компанияларга райондун өнүгүшүнө салым коштуруп, эң алдыңкы районго айлантмакмын. Намыс кылбай эле өзүңүз сурасаңыз болбойт беле. Мен кызмат сурап бара турган акыбалда эмесмин. Кызматсыз деле оокатым өтүп, элге жардамымды кызматсыз эле берип келатам. Менин негизги тилегим эртең өтүп кетсек, артыбызда ак жашады, так жашады, элге кызмат кылды деген сөз калса дейм. Бул деген уурдаган, коррупционер, мамлекетке зыян келтирген деген сөзгө калбасам экен. Баарыбыз балдарыбыз үчүн жашайбыз да. Мен да балдарым үчүн жашайм. Аларды эртең баланчанын баласы деп эч ким жектебеши керек. Маек Майдан КЖ сайтына берилген.